Kuğandı ayıl aymağın toğlar kurçap turat. Murda elettikler içe turgan suunu özöndördön çakalap taşıp ubara tartışçu. Birok egemendiktin jıldarı uzagan sayın, taza su izdegen kıyın kezen unutulup baratat. Azır ar bir göçögö kuduktar koyulup, ayıl elinin 90% taza su menen kamsızdalgan. Uçurdun talabına layık elettegi 526 tütündün 230'u taza suunu üyünün içine kirgizip alışkan. Айылдагы таза суу көйгөйүн Кундускан Боромбаева жакшы билет. Мурда суу кир болуп эл кыйналса, эми таза суудан ичип калышты. Таза суу элдин саламаттыгын камсыздайт. Бул шарттарды эске алганда, абал жыбына жакшырып, өнүгү байкалып баратат дейт айыл тургуну. Мына азыр деген таза суу кирип айылыбызга эң соң болбодубу? Үйүбүздүн түбүндө, үйүбүздүн ичине киргизип атабыз. Ойлосоң чакалап алыскы жерден ылай сууну көтөрүп келип, аны тундуруп үйгө келип Анан кийин чып каласак, чып каласак ичи ошентип балдар сооруп атканда. Мына азыр үйүбүздөгү таза суу ичине киргизип алып атырык, сырттан алабыз, ичтен алабыз. Ичинде болсо өнүккөндүк ушул. Келиндерге жеңилдик болуп атыр да. Мына мурда үйдүн ичинде идиш жууса да, суу алсак да үйдүн ичинден эмне татпайбы? Таза шаарлыктай болбосок да ошого жакыныраак болуп калдык. Иштетип ушуну чыгарып берген сууга чоңдорубузга рахмат айтабыз, айыл өкмөтүбүзгө рахмат айтабыз. Таза суу ичкен айыл халкы бири-бирине көмөктөшүп, өздөрүнө жакшы шарттарды түзөөнүн аракетинде. Бул жерге айылдан чыккан чыгаан ишкер, заманбап шарттары бар 10 орунду күндүзгү стационарды куруп берүүдө. Себеби мындагы үй-бүлөлүк дарыгерлер тобунун имараты эски жана тар болчу. Эми жанына стационар курулуп, иш бүтсө эле айылдын саламаттыкты камсыздоо тармагы кыйла жакшырат. Аскарбек Молдоалиев ушул эмеге, пандемияга байланыштуу ушул папты кеңейтейли деп ушул элге жардам берип өзүнүн чоң салымын кошуп атат. Бул байкеге да чоң рахмат. Айылга негизи керек экен. Мына элдер буга чейин мындай нерсени сезбептирбиз деле. Барып келип убагында неметип уколдорун алып кетип калышчу эле. Ушул саамды аябай сездик негизи. Бул жерге азыр как раз мынакей 10 койкалык стационар, күндүзгү стационар боло турган болуп атат. Кубанатабыз, анткени деген эл үчүн дагы абдан жакшы болуп атат. Айылда балдардын жакшы шартта билим алуусуна чоң маани берилет. Белгилүү жазуучу Касым Кайымовдун ысымына аталган айылдагы мектеп быйыл толугу менен ремонттон өттү. Мамлекеттен жана айылдык бюджеттен каражат каралып, 2 миллион сомго терезелер пластикке алмашылып, бир катар жумуштар жасалды. 2 апта мурун эле айылдагы мектептин сырты учурдун талабына ылайык жаңы түскө боелду. Бул чечим айыл өкмөтү жана мугалимдер тарабынан кабыл алынган. Элетте бала бакча болгон эмес. Бул маселе дагы айылдык деңгээлде чечилди. Бүгүнкү күндө бардык шарттары бар бала бакча ишке кирген. Биз негизинен мектеп менен балдар бакчасына аябай көңүл бөлөбүз айыл өкмөтү. Мектепке былтыркы жыл менен ушул өнүктүрүүнүн алкагында толугу менен компьютер алынып берилди, интерактивдүү доска алып берилди. Андан кийин интернет да, ЭЛКАТ-ты айыл өкмөт тарабынан тартылып берилди. Бүгүнкү күндө балдар бакчасында дагы, мектепте дагы интернет байланышы бар. Эл сүйүнүп атат. Эми буйруса даярдыктар жакшы, бүт ремонттон өттү. Мектеп дагы, балдар бакчасы да даяр турат. Элеттин жолу асфальт. Бул дагы эгемендиктин жылдарында элет үчүн чоң жаңылык болду. Аймактарды өнүктүрүү программасы аркылуу айылдын негизги жолу былтыр асфальтталып бүткөн. Ал эми ички жолдорго айыл өкмөтү тарабынан кумшагыл төгүлүп, тегизделип турат. Мындан тышкары көчөлөрдүн 80%ына түнкү жарыктар орнотулган. Жол үстү түстөтүп, асфальт үстү да салып берди. Эми Кудай буйруса да ниеттер бар, эми бул көчөлөрүбүз да асфальтталабы деген. Мына жолубуз түстөлүп атат, нийет үстө түстөлүп атат да. Мына свет үстө жок эле, светтерибиз да жарык болгон. Мурун болсо көчөгө чыксак фонарик менен чыкчу элек. Азыр көчөдө фонариги жок жүрөбүз. Кууганды айыл аймагында айыл чарба тармагы дагы жөнгө салынган. Айыл өкмөтү жаз алды менен арыктарды тазалатып, ирригация тармагын жакшыртып келет. Буга айылдын ынтымактуу эли көмөктөшүп, көп иштерди ашар жолу менен бүткөрүп, жардам кылышат. Жашоо жакшы, элибиз иштеп атат. Баары сонун. Мишайт эткен ушу жанагы ооруп болуп калды да, антпесе көп эле жумуштар жасалмак. Энди президент деле иштеп атат, өкмөт иштеп атат, рахмат аларга дагы. Кудай буйруса жыйынтыгынды бүтүп эгемендүүлүккө баягы майрам болбосо дагы өзүбүз кичине мындай дем менен жакшы дем менен кабыл алалы деп турбуз эгемендүүлүктү. Ооба, анан энди Кудай буйруп жакшы болуп кетсе моет майрам да болуп калар. Кыргыз элиме чын ден соолук, усун өмүр, бакыбат турмушка алып кетем.
Элетте жаштар билимге умтулса, аксакал карыялар ыйман жана ынтымакка үндөп турушат. Мындай мамиле айыл өкмөтүнүн иштөөсүнө жана айылдын өнүгүүсүнө жакшы таасирин тийгизет. Аймакты өнүктүрүүгө айыл элинин, айылдык кеңештин депутаттарынын салымы зор. Инвестиция тартып келүүдө, долбоорлор менен иш алып барууда колдоо көрсөтөт. Айылдын мыкты ишкерлери, мыкты бизнесмендери, фермерлер, дыйкан малчылары айтор бардыгы колдоосун көрсөтөт. Айылына ыраазычылыкты айтып кетем мен ынтымак үчүн. Ушундай ынтымакты башка аймактарга да каалайт элем. Азыр жана аймак өнүксө өлкө өнүгөт дегендей, жалпы бардыгыбыз айыл эли менен биргеликте биздин кыргыз чеки Кыргызстандын өнүгүүсүнө салым кошолу. Эгемендикти алган жылдардан бери Кууганды айыл аймагында бир топ өзгөрүүлөр болду. Салыштырмалуу элдин жашоо турмушу дагы жакшырып баратат. Бүгүнкү күндө айылда тыным жок. Дыйкандар күзгү түшүмдүн камын көрүп жатышса, жергиликтүү бийлик айылдагы социалдык жана маданий имараттарды жасалгалап, ремонт иштерин жүргүзүшүүдө. Эгемендиктин 29 жылдыгына жакшы аракеттенип, мындан ары дагы өсүп өнүгү болорун айыл эли тилек кылат. Анткени өлкөнүн өнүгүүшү айылдардан башталат. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, Талас району.